Президенттин түрк ишкерлери менен жолугушуусу түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин кезектеги саммитинин алкагында өттү. Өлкө башчысы менен жолугушууга Түркиянын ген казуу, курулуш, энергетика, маалыматтык технологиялар, жеңил өнөр жай, ошондой эле саламаттыкты сактоо жана билим берүү тармактарындагы ири компаниялардын өкүлдөрү келишкен. Садыр Жапаров азыркы учурда Кыргызстанда ар кыл чөйрөдө түрк капиталы бар 300дөй компания иштеп, аларда 5000ден ашуун кыргызстандыктар эмгектенишерин белгиледи. Кыргызстан менен Түркиянын ортосунда дагы көптөгөн ийгиликтүү бизнес долбоорлор ишке ашырыларына ишеним артып, түркиялык ишкерлерди Кыргызстанга активдүү инвестиция салууга чакырды. 2021 жылдын январ-август айларында Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы товар жүгүртүү 507,4 млн долларды түзгөн. 6,5 млн ашуун калкы бар Кыргызстан менен 82 миллион калкы бар Түркия жалпысынан 89 миллионго жакын калкты түзөт. 89 миллион калкы бар бул эки боордош өлкөнүн ортосундагы сооданын болгону 500 миллион доллар болушу эки өлкө үчүн жарашпайт деп ойлойм. Биз бул көрсөткүчтү дагы да көбөйтүп 1 миллиард доллардан ашырышыбыз керек деп эсептейм. Мен өзгөчө түрк ишкерлерине кайрылат элем. Кыргызстан сиздердин да ата журтуңуздар. Ошондуктан келиңиздер, тарыхый журтуңуздарга инвестиция салыңыздар. Кыргызстанга инвестиция салганда Кыргызстандын гана рыногун элестетпеш керек. Бул өлкөгө салынган инвестиция Евразиялык экономикалык биримдигин өз ичине камтыган 180 миллион эли бар рынок. Демек Кыргызстанда өндүрүлгөн продукцияны Казакстан, Россия баш болгон бир катар өлкөлөргө сата аласыздар. Президент Кыргызстанда инвесторлорду колдоо жана укуктарын коргоо боюнча жагымдуу шарттар түзүлүп жатканын белгилеп, айтымында ишкерлердин үчүнчү өлкөлөргө чыгуусу үчүн шарттарды түзүп берүүгө даяр. Мамлекет башчысы Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө түрк компанияларынын менеджментин жана алдыңкы технологияларын, инвестицияларды тартууга кызыгуусун билдирди. Мамлекет башчысы катары биз өлкөдө жагымдуу ишкер чөйрөнү жана инвестициялык климатты түзүүгө бекем жана чечкиндүү умтулгандыгыбызды баса белгилегим келет. Кыргыз Республикасы түрк компаниялары менен ачык жана айкын иштешүүгө ниеттенүүдө. Сиздердин инвестицияларыңыздар ишенимдүү корголушуна жана компанияларыңыздардын мүлкүн сактыгына кепилдик берем. Зор инвестициялык дарамети бар Кыргызстан ВСП плюс жеңилдиктерин эске алуу менен түрк инвесторлору үчүн евро биримдик, евразиялык экономикалык биримдик өлкөлөрүнүн ошондой эле бизге чектеш Кытайдын рыноктарына чыгуу үчүн терезе болуп бере алат жана болууга даярбыз. Кыргыз тарап өнөр жай жаатындагы кызматташууну кеңейтүүгө, мамлекеттик жеке өнөктөштүктү өнүктүрүүгө, айыл чарба секторун, ошондой эле тоо-кен, жеңил өнөр жайын, гидроэнергетиканы жана эки өлкөнүн кызыкчылыгын камтыган башка тармактарды өнүктүрүүгө багытталган долбоорлорго басым жасайбыз. Өз сөзүндө президент Түркиянын ишкерлер чөйрөсүнө Баткен облусуна инвестиция салууга чакырды. Баткенге берилген өзгөчө макамга ылайык, облустун аймагында өлкөнүн мыйзамдарында аныкталган өзгөчө жеңилдетилген салык жана инвестициялык режим иштээрин кошумчалады. Баткенге өзгөчө статус берүү мыйзамынын 5-чи беренесинде аймакты өнүктүрүүнүн максаттуу республикалык программалары республикалык бюджеттин 2% өлчөмүндөгү каражаттардын эсебинен ишке ашырылат. Баткен облусунун статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамында өзгөчө салык режими, товарларды жана кызматтарды мамлекеттик сатып алуунун өзгөчө режими, Баткен облусунун финанс секторунун өнүгүшүн камсыздоо, агрардык секторда жана мал чарбасында инвестициялык технологияларды колдонууну өнүктүрүү жана стимулдаштыруу, жеке жана юридикалык жактарга чек ара аймагында соода жүргүзүү үчүн шарттарды түзүү сыяктуу бир топ жеңилдиктер жана шарттар каралган. Андан тышкары 4 түрдүү салыктын түрүнөн ишкерлер бошотулат. Алар мүлк салыгы, жер салыгы, пайда салыгы жана сатуу салыгы. Муну менен бирге өндүрүштүк максаттагы пайдалуу жана муктаж болгон буюмдарды ташып келүүдө бажы алымы 0% түшүрүлүп, киреше салыгы 10% 5% түшүрүлөт.
Öz кезегинде Кыргыз Түрк Ишкерлер Кеңешинин төрагасы, Түркиянын тышкы экономикалык байланыштар боюнча кеңешинин төрагасы Айдын Мысташ оглу өлкөлөр ортосундагы товар айлантууну жаңы деңгээлге чыгаруу ниети бар экенин белгиледи. Кыргызстан өз тарабынан ишкерлерге зарыл болгон бардык жеңилдиктерди жана шарттарды түзүп бермекчи. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24, Түркиян, Стамбул шаары.